Кандай болуп атат бул пробка деген маселе? Кичине жаан жааса эле, анан жолдор тыгыны кандай? Буну кантип чечсек болот? Эми сразу эле мындай тоготор жеринен суроону баштайлы. Пробка маселесиби? Чын чынына келгенде, мындай реалдуулук нерсеге көз чаптырышыбыз керек деп ойлойт элем. Бул деген нерсе, пробка деген бул 21-кылымдын чакырыгы, 21-кылымдын илдети десек дагы жарашат. Пробкаларды абсолюттук түрдө таптакыр жокко чыгарып, жоюп салуу мүмкүн эмес. Эгерде ал нерсе мүмкүн болгондо, бизге караганда алда канча кубаттуу, күчтүү, акылдуу мамлекеттер, маселен, Америка Кошмо Штаттары Нью Йоркто, Российская Федерацияда Москвада, Японияда Токиодо пробкалар болбойт эле да. Биз ошол шаарларда болуп келдик, көрдүк, байкадык дегендей, бул 21-кылымдын, тилекке каршы, ушундай тырмакчада илдети экен.